Мен монтаж кылууда InShot программасын колдоном. Менимче абдан жеңил, түшүнүктүү программа. Видеону кесүү үчүн керектүү жерди белгилеп, разделить баскычын басыңыз. Кесилген бөлүктөрдүн ортосунда переход функциясы бар. Керектүүсүн тандап, переход кошобуз. Эми видеого текст же стикер кошсок болот. Видеого ар кандай эффект жана боек кошобуз. Боегондон тышкары анын жарыгын, контрастын өзгөртсө болот. iPhone'го музыка жүктөлбөйт. iPhone колдонуучулар үчүн аудиону видеодон чыгаруу функциясы өзүнчө эле белек. Мен YouTube'дагы видеону запись экраны аркылуу жаздырып, анан программанын ичинде аудиону видеодон чыгаруу функциясын ачып, ошол видеодогу музыканы же үндү чыгарып алам. Мындан сырткары ар кайсы социалдык тармакка туш келген видео форматын тандаса болот. Кааласаң TikTok үчүн вертикалдуу, кааласаң YouTube үчүн горизонталдуу, же Instagramга 4 буштук кылып экспорт кылса болот. Айтылган программаларды жүктөп, көрсөткөндөй монтаж кылып көрүңүз.